Досмонбет Батырбашиев атындагы Чалдабар мектеп гимназиясы. Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Мугалим болот мөмөлүү дарак, мугалимдин тарыхы бар чексиз барак. Коронавируста эмне кылуу керек? Колдогу вирустарды кантип жок кылыш керек? Колду 20 секунд самындап, ысык сууга жууш керек же санитардык каражаттарды колдонгула. Эшикке чыгаардын астында бет кап кийип чыккыла. Бөлмөнү тез тез таза аба менен желдетип, жууп, тазалап тургула. Тарбиялык саат. 7-Б класс. Мугалими Кеңешова Нарынкүл. Темасы: 5-май — Кыргыз Республикасынын Конституция күнү. Өлкөнүн баш мыйзамы бул — Конституция. Өз алдынча мамлекет болуп түптөлгөн ар бир өлкөнүн ыйык белгилери болуш керек. 1993-жылы 5-майда Жогорку Кеңештин 12-сессиясында Кыргыз Республикасынын Конституциясы кабыл алынган. Ошондон тарта өлкөбүз Кыргыз Республикасы аталып келет. Конституция деген эмне? Конституция бул коомдук жана мамлекеттик түзүлүштү, шайлоо системасын, мамлекеттик органдардын ишин жана уюштуруу негиздерин аныктоочу, жарандын укуктарын белгилөөчү мамлекеттин негизги же баш мыйзамы. Коштошуп келем, бактылуу келечек тура жайып. Көңүл бурганыңарга ыраазычылык билдирем. Саламатта калгыла.